Ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар жана Москва шаарында эмгектенип жаткан биздин мекендештер! Сиздер эгер Москва шаарында туруп, Адал шаурмасын издеп жаткан болсоңуздар, анда Сходненская метросунун тогузунчу входунан чыкканда эле сол жакта жайгашкан биздин Адал шаурмабызды сиздерге сунуштайбыз. Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Короче, урматтуу туугандар, бул жерде бир гана шаурма менен гана чектелбейт. Эң өзгөчөлүктөрү болгон биздин самарканд наны атайын тандырга жабылат жана биздин выпечкалар баардыгы халал эт менен. Бул жерде сосисковый тесто Экопрод компаниясынан келет. Экопрод компаниясынын астына ссылкага коюп коем, көрүп алсаңыздар болот. Эң өзгөчөлүгү болгон бул жерде өзгөн күрүчү. Өзгөн күрүчүнөн оштуктар барсыңарбы, алып койгон. Ичинде жана ичинде компот, курут жана башка нерселер бар. Туугандар, келип даам татып кетсеңиздер болот. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец?